жүздөрүбүздү көрүп атабыз. Ооба. Жылдызбек экөөбүз бүгүн кубанчыбыз жерге батпай. Бүгүн жалаң бизде асыл инсандар эфирибиздин коноктору. Пери инсандар эфирибиздин коноктору. Кал Перизат деген кызыбызды узаттык. Эми Перизат Асылбаева атты жекебизди эфирибиздин куттуу төрүнө отургузуп алдык. Демек алдыңкы 40 минутта убакыт психологияга арналат. Өзгөчө эми тармактары, жааттары көп эмеспи? Кайсыл жагын иликтеп, жиликтеп айтып берет эжекебиз. Алдыңкы мүнөттөрдө өзүңүздөр көңүл бөлтүрүңүздөр. Кош келдиңиз студияга. Кандай саламатсызбы? Жакшысыз бе? Денсаулыгыңыз жакшыбы? Жаңы жылыңыз менен болсун. Чет өлкөлөрдө эле жүрөсүз. Микрофонду кичине тартып аласызбы жаңыңызга? Чынында чет өлкөлөрдө эле жүрөсүз? Ооба. Квалификациям жогорулатып, ар кандай эл аралык жанагы конференцияларга психология багытынан окуп келдиңиз го? Ооба, окуп жүрөм. Азыркы учурда Данакер деп аталган жакшы бир бурбур ачылыптыр э? Ооба. Ушулар тууралуу айта кетсеңиз, бул кайдан идея келди? Жок, отур, эмне жаңылык бар деп эле баштайлычы, эмне жөнөкөй эле тү эле. Эмне жаңылыгыңыз бар эже, ошондон баштайлычы. Эгер ошо чет өлкө жөнүндө айтсак, анда бизде психология биздин өлкөдө абдан жакшы өнүгүп келатат. Анан кийин кыргыз тилдүү психологтор, радисттер дагы биз өзүбүздүн квалификациябызды жогорулоткон абдан аракетибизди, мээнетибизди салып жатабыз. Анткени улам жаңырып өнүгүп турган илим да. Ооба, психология илимге негизи өмүр бою окуш керек да. Анан кийин аябай жакшы конференцияларга катышып келдик. Мисалы психотерапия боюнча, анан жанагы кыйноолор боюнча, анан зомбулук. Эл аралык кай жерлерде уюштурулган? Украинада, Киевке барып келдик. Грузияда, Тбилисиде жанагы кыйноолор жөнүндө, пыткалар жөнүндө окуп келдик. Эметип кандай реабилитация кылыш керек, кандай жардам бериш керек? Кандай жардам бериш керек? Анан судопроизводствода кандай экспертизаны туура кылып, ошо психологиялык жактан жабыркаганды кандай туура далилдеш керек? Бул абдан маанилүү, абдан жакшы эме да. Ошондой ар кандай квалификациябызды жогорулатып. Демек биз менен да бөлүшөт экенсиз да. Жакшы. Жаңы жылга чейин барып келдиңиз э? Ооба, жаңы жылга чейин. Жаңы жылдан кийинчи кандай пландарыңыз болду? Жыл жаңырганда аябай өзгөчө сиздей инсандар бир белсенип, бир жылдык план түзүп салат болуш керек. Мындай кылбасам да. Буйруса, ар кандай проекттерди баштаган жатабыз. Биздин Данакер үй бүлө бекемдөө борбору деп аталат. Бул фонд 5 жылдан бери кызмат кылып келет. Кызмат кылып келатат, бирок жаңы биз жаңы услугаларды мына быйылдан баштап абдан өнүктүрүп жатабыз. Кызматтар. Кызматтар жанакы жалаң эле жеке консультация эмес, группалык дагы иш алып жүрөбүз, психотерапиялык. Анан кийин экспертизаларга да катышып, анан проекттерди да жазып жатабыз жаңы. Ошо буйруса, эгер ошо проекттер өтүп кетсе, анда мага ушу коллективдүү дегениңиз аябай жагып кетти. Э? Анткени чын эле коллектив мындай мурун индивидуалдуу кирсек, демек коллективдүү десек, анда баамдап көрсөңүз мындай коом кандай өзгөрүп атат. Сиздер жакшы байкайт болушуңуздар керек, мугалимдер жана психологтор. Азыркы учурда кандай өнүгүп атат, кандай жаакта өнүгүп атат деп ойлойсуң мындай жалпылап ушул коллективдүү карап келсек? Эгер өзүбүздүн жана психология тарабынан эле айтсак, анда көп адамдар азыр психологиянын негизи психиканын мындай ден соолук, психикалык ден соолук аябай маанилүү экенин түшүнүп, мындай кенен болуп баратат дагы, популярдуу да болуп баратат, кайрылуулар көп болуп жатат. Анан мурда эгер мырзалар же үй бүлөлөр азыраак кайрылчы, айымдар, анан балдары жөнүндө көбүрөөк кайрылышчы да, азыр абдан ийгиликтүү мырзалар келип кайрылышып, мындай бир канча бир 3-4 эле сеанстын ичинде көп мындай суроолоруна жооп алып кетип атышат да. Анан мен дагы тамашалап коем, негизи психологко ийгиликтүү адамдар кайрылат. Эмне үчүн мындай жеңүүчү деген сценарий болот да, победители, психология победители деген. Алар кандай адамдар? Көйгөй барысы деле бар да. Ошондой жеңүүчүлөр, алар бир көйгөйдү көрсө, ошону келип чечип туруп, жообун таап туруп, анан чыгып кетишет да көйгөйдөн. Психология жертва деген дагы болот, ал курмандыктар э? Алар жабыркап, кыйналышып канча бир ай, жыл, бирок ошол мүмкүнчүлүктү колдоно албай, барып колдонгонго өздөрүнө ишенишпейби же жеңе албайбы? Ооба, же жеңе албай ошондой жүрө беришет да. Ошол үчүн мен чакырат элем негизи психологдорго, жеңүүчүлөр, ийгиликтүү адамдар кайрылып туруп, бат баттан эле ошо өзүнүн көйгөйүн чечип туруп, анан башка жакшы ийгиликтүү жолго түшүп кетишет. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сөздү бөлүп айтып коеюн. 705-00-1029 сандарына ватсаптан билдирүү жөнөтүңүздөр, же болбосо смс суроо узатсаңыздар деле болот. Бизде бүгүн психолог Перизат Асылбаева бар. Ушул жаатта кызыктырган суроолоруңуздар болсо
анонимдүү түрдө деле жөнөтсөңүздөр ысымыңыздарды атабай эле биз суроолоруңузга жооп берүүгө биз даярбыз. Баягы ийгиликтүү адамдарда кандай бир психологиялык көйгөй болот эле деген бир суроо белгиси угармандарда пайда болбосун. Мисалы үчүн ийгиликтүү адамдар эмне боюнча кайрылышат эң көп? Мисалы кээ биркилер аябай көп өзүнүн алдына максаттарды коюп алышат да, анан кийин мындай талаптар абдан жогору болот да, өзүнө дагы башкаларга дагы. Анан мисалы ошо коллективтен бир көйгөйлөр болушу, коммуникация жактан. Менин максаттарым бар, анан кийин же коллектив туура түшүнбөйбү мени эмне үчүн деп анан баары кыйналып калышат, жана выгорание болуп. А эгер ошол жерден психолог Адиска келгенде анда жакшылап түшүнсө болот да, ал максаттарыңыз чын эле канчалык деңгээлде реалдуу болот. Ал сиздин өзүңүздүн максаттарыңызбы, же сиз дагы эле бирөөгө далилдеп жатасызбы? Анан кийин кайсы учурда эс аласыңар, кантип эс аласыңар, энергияны каяктан толуктайсыңар? Жанакы денем оор болуп, мындай уйкум бузулуп деп келишет дагы. Анан карап отурсаң, режими чын эле абдан оор болот дагы. Анан ошонун баарын кайра өзүнүн калыбына келтирип, энергияны толуктап, анан өзүнүн мындай жасаган ишинен дагы кубаныч бир сезимди туура дагы алыш керек да. Жалаң эле гонка деп эле бир алдыга эле чуркалып жарышы айтышат эмеспи? Поезддин алдында чуркалып. Ооба. Кээ бирки адамдар өздөрүн ошону жабыркап коюшат да. Мындай карасаң баардыгы эле бар, мындай материалдык жактан дагы, а бирок мындай жанакы рахаттануу деген сезим жок болот да. Жанагы бакыт акчада эмес деген нерсе ошол жактан чыккан окшойт да. Туура айтты, ошол рахаттануу сезими дегенде ар бир жасаган ишибизден биз рахат ала билишибиз керек, ошол жасаганыбыздын акыбетинде эчинби? Ошол нерсени тата албай калып, ошондой бир кайгы капа бир өзүнчө бир чүнкөнүүгө батып кеткендер жөнүндө азыр кеп болууда көрүнөт. Ооба, же болбосо кээ биркилер жалаң эле ишке көңүл буруп, ошол жерден ийгиликке жетем деп өздөрүнүн бүт болгон убактын энергиясын ошол жака сала беришет. А ошол эле учурда үй бүлөсүнө көңүл бура албай калышат, анан үй бүлөдө чыр чатактар болушу мүмкүн да. Анан ал жака да көңүл бурулуш керек дейт дегенсиз. Анан эже айта кетсеңиз, мындай азыркы учурда сиздерге борборго кантип кайрылса болот, кантип тапсаң болот? Мисалы үчүн могу жерде жакшылар бар экен, сиз афишаңызда мисалы үчүн карай турган болсок, психологиялык тренингдер жана курстар дейт. Эмоциональная грамотность. Ушулар тууралуу айта кетсеңиз, демек сиз муну көптөгөн жыл ойлонуп, толгонуп, ушул керек экен деп туруп, анан ушул баскычтарды киргиздиңиз деп. Ооба, эң туура мындай изилдөөлөр боюнча азыркы учурда жалаң эле жанагы IQ'су жогору, акыл интеллекти жогору адамдар ийгиликке жетпейт экен дагы мындай бакыт сезимгеч. А тескерисинче эгер эмоционалдык жана кубаттуулук болсо, ошондо адам оңой баарлашуу, оңой маек түзүп, оңой башка адамдар менен сүйлөшүп, бизнестен деле, ар бир жумуштан, даже үй бүлөдөн керек да, ал туура өзүңүн сезимдериңди биринчи таанып билип, азыр мен эмне болуп атам депчи, эмнеге ачууланып сезинип атам, эмне үчүн ачууланып жатам, чын эле ушу балама ачууланып жатамбы, же тетиги жумуштан алып келдимби ошол сезимди деп. Анан кийин экинчи этапта ошол сезимди туура билүү, анан туура бөлүшкөнгө үйрөнүш керек да. Мисалы ачууланган киши кыйкырып ийет да, мисалы э жакында турганда кулактыңызды оңдоп коесузбу, же чачыңыз бузулуп. Анын ордуна мындай эле эмоционалдык грамотный адам ал деген айтыш керек да, мен азыр бул жасаган ишиңе ушундай ишиң мени мисалы ошого ачууланып жатам. Эгер эмкиде сен ошондой ишке барбасаң, анда аябай жакшы болот эле экөөбүзгө деп өзүнүн эмоциясын мындай управление кылыш керек. Ошону өзүнүн эмоцияларын мындай кандай десем башкара билүүнүн жолу канча убакытта келип чыгат мисалы? Ошого бышып жетилсе болот деген бир идеяны айтып атасыз э? Негизи биздин ментальностьта мындай сезимдерге көп көңүл бурулбайт эмеспи? Анан же жаман болуп атам, же жакшы болуп атам деп айтышат го кээ бирки адамдар, мына жаман болуп жүрөм, же жакшы болуп жүрөм. А эмне үчүн жаман болуп жүрөсүң? Жаман болгонду ал эмнени билдирет? Биз биринчи ошол сезимдерди ачабыз да. Мисалы ачуулук сезим бар, кубаныч бар, тарыныч бар, капачылык бар, өкүнүч бар. Ошол сезимдерди биринчи үйрөтөбүз биринчи этапта. Анан экинчи этапта жана гештальт терапиядан осознавание деген техника бар. Азыр мен өзүмдүн денемди сканировать этип, азыр эмнеге жабыркап жатам, кайсы сезим бөлүм чыгып атат, ал кайсы сезим кайсы оюман кетти. Анткени CBT терапия деген бир багыт бар, биздин жүрүм түрүмүбүз биздин сезимдерибизден чыгат, а сезимдерибиз биздин ойдон чыгат да. Мисалы эгер элдин баары жаман десең, ошондой ой менен үйдөн чыксаң, анда сөзсүз түрдө ошол күндө бирөө менен урушуп, же дагы бир установка менен чыкканда ошондой жүрүм түрүмгө негативдүү бир нерселер. Ооба, өзүң эле кармайсың да ошондойлордучу. Эгер тескерисинче жок, биздин
өлкө аябай өнүгүп келатат, биз алдыга жылып келатабыз. Кыргызстанды тиңдейм дай дегенде эле уже адамдын патриоттук сезим пайда болуп, уже жүрүм-турумү да башкача болот. Ошо көз карашыбыз биздин ойдон кетет да. Ал эми бирок сиз айтпайсызбы, ойун оңдош керек депчи? Ал ошол эле учурда иллюзия дегенде нерсе бар. Ооба. Анда кантип чектерди чектейбиз? Ошо механизмы психологической защиты дегенде тема бар, ошо биздин тренингде эмоционально грамотность тренингнин ичинде. Ал эмнени билдирет? Кээде адам деген кичинекей кезинде көп жабыркаса же көп мындай кооптуу шартта чоңойсо анда көп психика өзүн сакташ үчүн ар кандай механизмдерди иштетип коет дагы ойлоп турат, анан ошол деген привычка болуп калат да адам үчүн. Мисалы сиз айтпайсызбы иллюзия деп. Иллюзия деген реальностьтан мындай айырмасы бар. Өзү ойлоп тапкан. Мисалы бир адам кирип келгенде жаңы адамды биз көргөндө эле биз адам деген 7 секундада сканировать этет экен дагы, анан 30 секундага чейин бир какой-то биринчи первое впечатление деп коет го, бир ой уже ал киши жөнүндө пайда болот. Өзгөрбөйт ал ой. Өзгөрбөйт. Албетте ал деген биздин тажрыйбабызга жараша. Эмне үчүн бир адамга жакса, а экинчи адам жок мага жакпайт дейт. Ошо жакпайт деген адам деген ал деле иллюзияда болушу мүмкүн да, проекция деп коет. Өзүнүн бир мурунку бир тажрыйбасына бир адамга окшоштурган сезбей эле анан фантазиясы башталат да. Мен акшырайып карады, ойлоп анан баарына учураштым, мага учурашкан жок, балким бул киши мен эмне ушинтип басылгысы келип атабы деп эле мага мынтип койду да. Ал дагы ошо проекция да. А биз ошону тестировать эткенде үйрөтөбүз. Тестирование реальности деген техника бар. Мисалы Жылдызбек, чын эле сиздин мамилеңиз кандай мага, сиз менен кандай мисалы кабыл аласыз деп. Эмне үчүн менен учурашкан жоксо, мен ойлонуп кеттирмин же кечирип коюңуз деп башка өзүн реалдуу өзүн оюн айтат. Анан ошондо тест болгондон кийин мен болду Жылдызбекти жаман көрбөйм башка. Ошол нерсени ортодогу барьераны жоюу да, мындайча айтканда э ортодогу барлашууда чел кабак болуп калат да, өзүнчөлүчү кээде ушундай болуп калат, эжеке турбайт да. Же болбосо дагы бир иллюзия деп атсаңыз, дагы бир мисалы механизм бар. Мисалы жаштар бири бирине жолукканда отуруп алышып, анан кийин корейский кино бирөөсү ооба мисалы мен жакпайм, болушум керек бул кызга деген ой менен что то бул мен суроо берсем жооп берген жок, же болбосо телефонун тиктеп отурат, жаккан жокмун, кеткиси келип атат, болуш керек деп эле кайрадан эле анан өзү эле токтотуп салат дагы, анан ошол контакттан чыгып кетет да, өзү өзүн ошентип накручивать этип дефлексия деп коет, анан избегание контакта. Мындай чынында ачык сураганда ошо эмеси жетпейт да, тажрыйбасычы. Биздин Мырзалы Баялиевке тиешелүү экен да бул эженин айтып аткан ойлорунун баардыгы. Мырзалы деген балабыз бар, ушул тапшырманы так аткарып келсе дагы Шаризаттан коркуп, мен азыр Шаризат эже урушат болуш керек деп окугандан бир эфирге чыкканда мындай калтырап титиреп турат да, мындайча. Уктуңузбу Мырзалы, эжекенин кеңештерине муктаждыгыңыз бар экен, уланта бериңиз. Эгер ошондой көп тренингдин ичинде ошо курстун ичинде көп ушундай моменттерди эгер адам билип чыкса, анда жаңы жөндөмдөр менен чыгат дагы, ар бир адам менен мындай оңой эле тил табышып өзүн дагы мындай ишенимдүү сезим мындай жоготпой алып жүрө алат да. Ооба. Ал деген абдан жумушуна дагы, үй бүлөдөн дагы, мисалы жаңы турмушка чыгып аткан кыздар үчүн дагы ошол эле кайнене менен кантип тил табышам, кантип өзүм ой пикирим туура жеткизем ошо чыр чатаксыз депчи. Ошондой бир жакшы жөндөмдөрдү алат дагы. Биздин эгер ошондой негативдүү эмоциябыз көп болсо, аны билебиз да биз 70% оорулар психосоматика деп коет, нервтен болот да. А эгер адам өзүнүн эмоциясын туура башкарып билип, башка адамдар менен жакшы мамиледе болуп атса, албетте кубаныч сезимдер, жакшы сезимдер, иммунитети да күчтүү болот, оорулар да аз болот. Мындай көп байланышы бар да биздин психиканын, денебиздин саламаттык сактообуз дагы ошодон. Саламаттыгыбыз дагы, анан бул жана сиз айткандай рух менен дух экөө бир жүрүш керек экен да мондай. Баары байланышы бар. 705-00-1029 сандарына билдирүү жөнөтүңүздөр. Ватсаптан ардактуу кадырлуу радио оормандар, психолог Перизат Асылбаева бар. Сизге суроо бар экен. 6692 сандары менен аяктаган абонент угарман жөнөдөт. Бир консультация канча сом эжеке деген суроо бар экен. Консультацияларыбыз 700 жогору ар кандай. Кайсы дарек менен табат, анан анда кандай кайрыла турат? Биз деген эме баракчаларыбыз бар фейсбукта, Данакер үй бүлө бекемде борбору деп, жана инстаграмда. Телефонун айта кетели: 0551 70 30 08, 0551 70 30 08. Табышууга байланышкачы. Эртеңке жылдырбаңыз урматтуу угармандарыбыз, мен табышууну айта кетет элем. Биз ушундай жакшы көрөбүз го. Эртең эми эртең барам да, эртең суббота болуп калды, дүйшөмбү барам да дейт да. Дүйшөмбү күнү акчам жок, адамдар дагы айтат да, сиз айткандай акчадан мурун дагы жанакы
интернеттен көп окудум, мен өзүм жөндө маалымат. Мен мындай экенмин, тиңдей экенмин деп. Анан кийин мен айтам да. Мисалы сиз эгер аппендицит болуп кокустан ооруп калсаңыз, мисалы интернеттен окуйсуз сиз, аппендициттен эмнеден оору, аны кантип операция кылыш керек. Эгер элестетип көрөлүк, инструмент сатып аласыңар, бирок өзүңүз операция кылганда канчалык ошол, канчалык деңгээлде пайдалуу да болот, эффективдүү да болот. Андан көрө адистерге келип кайрылсаңар, ошол эле канча жабыркаган адам канча акчасын деле экономия кылып алат, өзүн бул инвестиция да өзүнүн ден соолугуна. Анан ошол үчүн мен аны чакырат элем, сиз айткандай эртең бүрүсү күнү дебей мындай ысыгында келиш керек адам. Анан дагы сиз мындай, мен өзүм дагы ушул жагында кызыгып, сиздер менен да көп программа жазап жана көп аралашуудан кийин келип атам ушугандага, мындай ар бир эле адам бул нерсеге дагы даяр эмес, мындай жардамга алууга даяр эмес. Анан мен мындай коомчулукка, мындай элдерди карап көрүп, биз да өзүбүз жаштар менен иштешет эмеспизби, ошондо карап көрсөк, сиз айткандай защитный механизм аябай өнүккөн көбүнчө. Анан баардыгын негативдүү кабыл алышат да. Анан ошондой кандай деп мындай көбүнчөсүндө ошондой да, көп пайызында. Балким мен дагы эксперт боло бербейм, бирок мен өзүмдүн көзөмөлүмдө байкалым боюнча. Анан айта кетиңиз, ошондо эмне себептен ошондой деп ойлойсуз? Үй бүлөдө кайсыл жеринен ошо жетиштүү тарбиялык жаздым бар? Кайсыл жерден ката бар? Ооба, бул деген сиз айткандай кичинекей кезинен башталат. Зигмунд Фрейд айткандай, бүтүн көйгөйлөрүбүз ошо кичинекей кезинде турат деп. Эгер бала өзүнүн ой пикирин айтканы үйрөнбөсө, эгер баланы укпаса, кагып турушса, же болбосо көңүл бурбай кайдыгерликте чоңойсо, анда бала деген өз өзү менен эле алек болуп эле, анан өзүнүн ою менен жүрүп эле, анан ошо ишеним сезими жакшы өнүкпөй калат да. Негизи ишенимдүү адам алар коркпой эле чалышат, коркпой эле келишет. Анан өзүнө пайдасын алып, жардамын алып, андан ары да жашоого кетет да, жаңы уже ыкмалар менен, жаңы жөндөмдөр менен. А эгер кээ бирки адамдар бар, жанакы өзүнүн ден соолугуна көңүл бургулар келбейт, анткени өздөрүнүн мындай жанакы здоровый эгоизми жок да. Эл үчүн баарын кылышат, а өзү үчүн ооба ошону ыра көрүшпөйт да. Андай адамдарда мен чакырат элем, ар бир адам өзүнүн тагдырына өзү ээ болот да, сам автор своей судьбы деп айтып коюшат ошо. Эгер биз өзүбүз өзүбүзгө жардам бербесек, анан биринчи кадам кылбасак, жылбай эле тура беребиз бир жерде. Ошол үчүн биринчи кадам, мисалы ошо телефон чалуу болот, ошо сиз айткандай келмек турун, даже ошо телефон чалганга кээ бирки адамдарга абдан оор да. Анан кийин бизде абдан жакшы адистер бар. Мен чакырат элем, эгер ошо көйгөйлөр болсо, жабыркап жаткан учуруңуз болсо, анда адистерге кайрылып эле ошол көйгөйдү чечип, маселени чечип, анан турмушуңузду оңдойт элеңиз деп чакырат элем да. Өткөндө бир изилдөө болгон экен, Жылдызбек ушу Кыргызстандачы, мындай адамдар эмнеге ишенет депчи. Ошондо карап келсе, көбүнчөсү бизге, бийликке да ишенишпейт экен, Кудай Таалага көбүрөөк ишенишет экен. Ошол себептен да азыркы коомдогу агымдыдан байкасак болот экен да. Анан сиз ошондо кандай кеңеш берет элеңиз? Анткени бул ошол бир нерсеге ишенүү дагы бул адамдын кандайдыр бир керектөөсү да, э? Ооба. Мындай айтканда ошондо биринчи кезекте эмне кылышы керек? Өзүнө ишениш керек болуш керек экенин айтым боюнча, ошо өзүнүн жөндөмдөрүнө, өзү ошону ишке ашырып кетээрине көзү жетип туруш керек го дейм. Бирок аркадан да бирөө мүнүп туруш керек да. Калкалап туруш керек. Ооба, албетте религия деген бул адам үчүн абдан чоң ресурс. Анткени эгер тактыр эч кимге ишенбесе, анан адам жанакы смысл жизни деп коет го, ошо жашоонун маңызы, жашоонун маңызын жоготуп коюп эле, анан эчтеке ишенбей, анан чүнчүп эле, анан убакыты жөн эле өтүп кете берет да. Ооба, албетте биз бул дүйнөгө бир жолу эле келебиз, андан ары кандай болот эч ким ал жерден келе элек, анан кийин ушул эле өмүрүбүздү сапаттуу өтөлү деп ойлонуш керек да адам. Эмне үчүн мен бул дүйнөгө, мен жабыркаган үчүн келген жокмун, мен бул дүйнөгө бактылуу болуш үчүн келгем. А бактылуу болуш өзүбүздүн колубузда. Албетте религия өзүнчө ал ресурс берет, бирок ошол эле жанакы анекдот бекер чыккан жок да, лотерейный билет жөн. Сен барып андан көрө сатып албайт белең ошо бир лотерейный билет депчи. Ооба. Ошондой караша өзүнүн адамдын аракети да болуш керек. Эгер өзүнүн аракети болсо, анда өзүнүн тагдырына өзү ээ болуп туруп, эч кимди кыйнабай, эч кимди күнөөлөбөй, өзүнүн жанакы мүнөзүн оңдоп, балким же өзүнүн бир ой жүгүртүүсүн оңдоп туура эмес багытка түшүп бараткан, кайра бактылуу болуп, анан өзүнүн өмүрүн сапаттуу кылган өзүбүздүн колубузда. Тамаша окуя. Бир ортодогу мамилени оңдоп кеткендиги жөнүндө азыр Эжекенин сөздөрүн улам эстеп кетип атам. Бир ырча эжеке келип калды, кол телефонун алсам эмеси жабы эмес, жабы күлүүчү жок экен, ачкычы жок экен. Ачып эле биринчи эле бассам элем Абай жезде деп турган экен атамгадан. Анан мен тийишейин деген ой менен Абай жезде, мен сизди сүйөм деп жазып жөнөтүп жибердим мен. Жөн эле баягы
кездесип чалып эмне болдуң деп баягы балдызына бир ортодо бир баягы түшүнүшпөстүк чыкса анан тамаша болчу деп жазып коюптур коллегаларым деп айтат экен. Көрсө бир тууган эжесинин жолдошу менен балдызы эжеке ошорча эжеке бир жылдан бери сүйлөшпөй жүргөн экен. Жездеси балдызын биринчи мага кадам таштайт десе балдызы жездем менен кечирим сураш керек деп анан ырдап утуп чыгып кеткенден кийин жездеси чалыптыр дагы болуптур таарынычтардын баарын кечиришели андай мындай деп анан экөө болуптур кечирип коюңуз жезде менден кетсе кечириңиз улуу катары менден кетсе кечириңиз деп экөө таарынычтарын жазышыптыр дагы сүйүнүп жүрөт дейт кудуңдап жездем биринчи мага чалды деп анан жездеси сүйүнүп жүрөт дейт балдызым мага биринчи смс жөнөттү деп ал смсти болсо мен жөнөткөн болчумун кандай жаман кишисиң анан кийин карап алып тигил эжеке мага айтып жүрөт да сен жаздың бирок кээде сенин тамашаң плюска артып кетти мен ушундай бир мүнөзүм бар эч качан биринчи кадам таштагым келбейт ушинтип жумулсам жумулган бойдон түйүлүп жүрө берем деп айтып калды. Ошол сиз сөзүңүздөн улам баягы кээде адам мындай кадам таштагысы келбей өзүнчө ошондой сиз айткандай жанакындай эме психологияда термин бар категоричность суждений деген мындай жак же кара болупчу өзүм эч качан биринчи кадам таштабайм деген ал ошо мышлениянын эмеси да ой жүгүртүүсүнүн бир каталарына кирет да чаар өң жок убакыт гана кара бар ооба мисалы эмне үчүн эгер өзү биринчи чалса анда эмне болот ошо в чем катастрофа дегендей анда бир жыл экөө бири бирине таарынып канча энергиясы кетип ага канча нерви кетти канча нерви кетип ар кандай ойлор кетип анан бири бирин күтө бербей анан бир жылдык өмүрүндө контакт да жок болуп калды да экөөчү ооба андан көрө эгер ачык коммуникация деген бар да транзактный анализ деген багытта ачык коммуникация мен сизди тааныккым келген эмес эле сиз мага эң маанилүү адамсыз жезде сизди абдан сыйлайм чын эле эгер менден кетсе кечирип коюңуз мен деле сизге таарынычым жок десе анда ошол эле мага чечилип кетмек жоюлуп кетмек анан сиздин тамашаңызды айтмакчымын бул жолу албетте плюс коюп кетиптир бирок бул деген грубое нарушение границ деп коет ооба чектен өтүү ооба анткени андан тескерисинче чатак болушу мүмкүн болчу анан түшүнбөстүктөр кетип мындан чоң ойдон жана оюндан от чыгат деп бекер айтпайбы ашыкча үчүнчү дүйнөлүк согуш чыгып кетти сен ашыкча тамаша көйлүгүңдүн пайдасын биринчи жолу көрүп атам деп айтты да ошол эжекечи магачы сенин көчөкү тамашаңда мен азыркыга чейин кутула албай атам да ошол сыяктуу ооба ал эми ошол үчүн бул психикалык саламаттык деген эмне деген бир категория бар да өзүнүн мындай эмелер критерийлер болот ал жерге гибкость адаптивность уверенность дегендер кирет да автономность деген эгерде бул эмелер жок болсо ооба анда кабыл ала албайт эле балким тиги жездеси деле даяр эмес болсо тиги айтып ийсе бул эмне болуп атат деп еще больше ооба же болбосо кабыл алганды дагы билиш керек болуш керек ооба туура билиш керек менин оюмча ооба албетте негизи ар бир адам мындай жаман адам жок да бул дүйнөдө ар бир адам жакшы просто жасаган иши жүрүм туруму туура эмес болушу мүмкүн мындай эң жаман адам деп кээ бирки адамдарды карасак анын өзүнүн бир өмүр баяны бар да эмне үчүн ал адам андай болуп калган кичинекей кезинде балким коопсуздук болгон эмес балким мамиле ошондой болгон адам деген жана выживать этип ошондой болуп калат да ошол үчүн ар бир адамга ачык эле айткан эле оң бир дагы адам биздин жашоого бекер келбейт да өзүнүн ар бирөөнүн өзүнүн миссиясы болот ар бир адам бир нерсеге үйрөтүп кетет даже жаман адам жакшы тажрыйба үйрөтүп кетет бизгечи мисалы ушундай адамдар менен башка жолукпаш керек деген бир сөзгө да ошол үчүн мен чакырат элем өзгөчө жакын адамдар жылдап айлап жылдап таарынгандан анан пайда жок ал таарыныч сезим аябай кичинекей баланын эме сезими да кичинекей бала таарынып алат а чоң адам чоңойгондо мындай проблеманы чечкенди үйрөнүш керек дагы анан кийин өзүн да оорутпай башка адамды оорутпай эле ачык коммуникацияга чыгып сезимдерин ачык бөлүнүп жана эмоционалдуу грамотность ошодо билинет да сизге мен таарынып жатам бирок ошол эле заматта сиз мен үчүн маанилүүсүз келиңиз анда эмкиде мындай кылып урушпайлы мен сизге таарынгым келет деп ырдап коюп кой таарынба деп ошо менен кой таарынба дегендер бар эле ошентип жоюлуп кетет э Ларош Фуко деген окумуштуунун бир жакшы сөзү бар го таарыныч сезим бул сүйүүгө оттун шамалдын отко кылган мамилесине окшош дейт кичинекей болсо үйлөп өчүп салат чоң болсо үйлөп көбөйтүп салат анысы карагандай баягы кичинекей болгон болсо аны жок кылып салуу мына эжекенин азыр сөздөрүнөн бир үлгү алсаңыздар өрнөк алсаңыздар болот мына коркпой эле айта бериш керек экен демек ооба таарыныч сезимди жанагы проживать этиш керек аны прям коркпош керек да мен таарынбаш керек экен деп жок ал деген ичибизде ал энергия бар да таарыныч бекер жаралбайт ал кетпейт дейсиз ооба кетпейт ошону айтып эле ачык таарынычын ачык айтып эле ачык эле коммуникацияга чыгып анан келишим түзүш керек да
Эмки де мындай кылбаңыз ма, ал мен үчүн абдан оор келеткен. А бирок мен сизди баары деле сыйлайм. А бирок эмне, кечип коңуз. Айттык, ачыкка чыктык, ал киши кайра кайталасачы, 3-4 жолу кайталаса кандай болот? Ал уже адамдын өзүнүн жоопкерчилиги болот. Сиз өзүңүз жактан, мисалы, өзүңүздүн энергияңызды сыртка чыгарып, айттыңыз, тагынчыңыз жөндө, и келишим түзгөнгө колду сундуңуз, э? А адам өзүнө жоопкерчиликти андан ары. Жок, ошону кылбай кайра эле кайталай берсе. А, кайра кайталай берсе ал мамилени үзүш керекпи же түзүш керекпи кандай болуп калат деген суроо бар. Андай биз менен мисалы эч ким жаман мамиле кылбайт эгер өзүбүз ошого уруксат бербесек. Өзүбүздүн границасында өзүбүз сакташыбыз керек да. Эгер кайра кайра адам анта берсе анда андай адам менен албетте контакты үзбөсө дагы мындай башкача мамиле кылыш керек. Бирок алысыраак деген эмне? Ал бирок эч ошол катасын сезбеген дагы адамдар бар да. Мисалы. Ооба. Андай деле адамдар бар албетте. Турмуш ошонусу менен кызык, баары окшош боло бербейт. Жанакы мир разнообразен дегендей. Андай адамдар деле коом үчүн керек да. Алар ката кетирип атсаларды түшүнүп коюш керек, бул кайра эле ката кетирип атат. Значит, ошондой деңгээлде адамдын өнүгүүсү. Болгон түшүнүгү ошондой. А бирок өзүң менен башка андай мен уруксат бербейм. Айдай чырайыңды иттей кыялың бузат дегендей болуп калат да кээдечи. Ушундай бир баардык жагы жакшы болуп келип туруп, ушул жоопкерчилиги жагы келгенде мисалы үчүн жакшы эмес болуп калган бир көрүнүштөр көп эле. Көрүнүштөр бар да, мисалы досторунун арасында эле да, мисалы 3-4 жолу ошондой бир кыйын кырдаалга таштап кеткен. Бирок мен азыр колуман келишинче ага мурдакыдай жакындап алганга аракет кылып кыр көрсөтүп койсом дагы кайра эле мага жабышып эле баягы эчтеке болбогондой ал баягы 3-4 жолу мени кыйын кырдаалга таштап кеткенин унутуп калып эле баягыдай эле бир кичинекейибизден бери коюн колтук алышып жүргөндөй эле бир кайра эле келип эле ушундай да мен өзүчү ошондой адамдарга эже айтып атпайбы границамды коргогонду үйрөндүм ошол адамды сизге жөнөтсөм окшойт мындай жибериңиз биздин курсуларга бар деп бар бар эже анан айтып өтсөңүз сиз өзүңүз айтып өттүңүз ушу грузияга барып келдик деп кыйноолор боюнча деп анан аякка барып келдиңиз аяктагы көрдүңүз кандай иштеп жатканын ооба аякта реабилитационный центр бар экен бизде кандай ошо экспертиза мына жаңы эле өнүгүп келе атат өзгөчө жанакы независимый экспертиза көз карандысыз экспертизаны ооба экспертизаны негизи мамлекеттик эмеде эле өтчү да азыр ошону жаңы өнүктүрүп келе атабыз анткени мындай бир тараптуу болуп калат ооба бир тараптуу болуп калат да анан кийин башка адамдын объективдүү дагы көз карашы керек анан ал жерде абдан жакшы деңгээлде экен анткени болбой эле европага жакын анан мурунку президенти дагы жакшы мындай билимди да билип мындай жакшы өнүктүргөн да билим жагын и аябай жакшы алардын кээ бирки экспертизалары 300 баракка чейин жетет экен биз эгер 8-10 барак жазсак аябай мактанып калабыз өзүбүздү укмуш жасадык деп ар кандай бирок андай чоң экспертизалар гаагский сутка жана эл аралык сотторго барат экен да анан жакшы тажрыйбабыз топтоп келдик кантип реабилитация кылсак болот ошондой жабыркаган адамдарды өздөрүнө кайра ишенимди кайрып анан социалдык жумушчулар өздөрүнүн эмесин окуп келишти юристтер өздөрүнчө окуп келишти анан психологтор биз өзүбүзгө тиешелүү иштерди канча киши бардыңыздар ушул окуганар 3 киши бардык ошо өзүбүздүн биздин 3 киши 6 миллионго жетеби биз эми келип бул жерде өзүбүздүн мекендештерибизди адистерди окутабыз болуш керек ошо азыр проект даярдалып жатат ошол эле грузиянын колдоосу менен буюрса июндан баштап башталат болуш керек ошо проектти окуу эже анан сиз дагы жана жакшы жерге тийип өттүңүз чекти сакташ коргонду дечи ошол тууралуу бүгүн кичине кеңеш берип коюңуз бир алдыдагы 5 мүнөтүбүздө чек деген эмне анда кантип сакташ керек негизи биз өзүбүздүн физикалык мындай чектерибизди жакшы билебиз да ошол эле маршрутканы алсак мисалга келтирип маршруткадан эгер жаныбызга бирөө өтө там мындай мисалы кысып бизди же болбосо мындай кулагыңдын түбүнө келип дем алып калса кулагыңыздын түбүңүзгө дем алып же болбосо кээде кээ бирки адамдар чыханактар менен мындай аябай моо жерге туруп ооба анда эмне үчүн адамдар ошол жерден мындай нервничать этишет да анткени ал деген өздөрүнүн физикалык чектери бузулуп калат да интимная зона деп коет биздин ар кандай зоналарыбыз бар социалдык зоналарыбыз мисалы публичный зона мына 4-5 метр мына баякта биздин жаштарыбыз отурат сиздер менен дружеская зона деп коет достук аралык достук аралык 1 метр 1.5 метр андан жакын уже 50 сантиметрга чейин только жакындарыбыз кирет кого мы готовы обнять анан кийин маршруткадан ошол границабыз бузулат да аябай ошол үчүн адамдар жабыркап түртүшүп бири бирин урушуп дем алба мага тиги бу деп ооба а психологиялык границалар дагы ошондой мисалы ушундай эле салыштыруу э жылдызбектин мисалы телефонун анын уруксатсыз эле алып алып эле чалсам
уже был бузулганга келет да анткени мен уруксатын сураган жокмун бир буюмдарды алып ошодон да чырчатактар көп чыгат өзгөчө кыздардын арасында бири бирин кийимдерин кийип кетишет го сурабайлычы а балким ал кийим алуу үчүн аябай мындай бир туугандардын арасында да балуу же дагы бирдемке бир туугандардын арасында дагы анан дагы границалар мисалы эгер биз жакын адамыбызды шылдыңдасак күрсөк же болбосо туура эмес тамаша кылсак мына адамдын кадыр баркын басынткан же болбосо анын оюн сурабай эле бир семейный пара келген мага анан мен айтып атам да биз контракт түзөбүз бул проблеманы чечиш үчүн мисалы 7 сеанс керек убакыт керек ошого силер макулсуңар десе жолдош айтып атат да макулбуз келебиз деп а мен айттым да биринчи сиз жубайыңыздан сурабайсызбы ал макулбу келеби давайте жубайыңыздан ой пикирин сурайлык деген ошо да граница бузганга кирет анткени ал өзүнүн келинчеги менен кеңешпей эле өзү эле баарына жооп берип келебиз тигинтебиз минтебиз деп а келинчеги айтты да чын эле сен эч качан менден сурабайсың ошол үчүн чырчатак чыгат деп ошо да границаны бузганга кирет биз эмне кылышыбыз керек анда ошондой биздин менталитетте андай нерсе көп аябай ооба аябай ооба чоңдор чечип коет сурап айтат энең чечет өмүр бою эле ошентип коебуз жолдошу чечет келинчегинин ордуна сен тигиге үйлөнөсүң буга үйлөнөсүң болду чечтик же болбосо кесип тандаганда дагы юрист болосуң анткени мен юрист болгум келген жок ошол жакта таанышыбыз бар ооба же таанышыбыз бар а балким ал юрист эмес артист болгусу келет туура айтасыз туурабы анан кийин адам өзүнүн жашоосу менен жашабай башка бирөөнүн жашоосу менен жашап калат да анан ошол үчүн жана сиз айткандай жанакы рахаттануу жанакы эме сезими жок болот бул жашоодон удовлетворенности нет канааттануу канааттандыруу бир суроо бар экен эжеке саламатсызбы психологиялык жардам деп жана айтып кеттиңиз эле дагы бир кайталайт көрүнөсүз психологиялык жардам канча болуп жатат дейт баасын айтып коесузбу рахмат дейт 54-38 сандар менен баасы жеке консультация 700 сомдон а эгер групповой тренингке келсе анда 3 сааттык тренингке 600 сом шаржат номерди кайталап коесузбу 0700 ой өзүбүз күн айткан аткан турбайм 0551 70 30 08 жаттап коюңуз 0551 70 30 08 551 70 30 08 жазып жаттап алыңыз урматтуу угарман албетте баягы сизге эч качан ашыкча болбойт бул номер барып кааласаңыздар топтукка кошулуңуздар кааласаңыздар жеке же болбосо фейсбукта инстаграмда баракчаларыбыз бар ошо жерде данакер деп издейбиз эже данакер үй бүлө бекемдөө борбору данакер центрде издейт экенбиз урматтуу угармандарыбыз жана убактыбыз да тарып калды качан келесиз кийинки эфирге эмне сүйлөп бересиз ошону дагы бир убада кыла кетиңизчи биз да ушундай бир ашыгуу менен күтөлү ооба сиз кандай темага кызыксаңыз ошол темага даярданып келейин кайсы жума бир жумада бир деп атат шаризат буюрса кесиптешибиз экөөбүз келип турабыз экинчи күндөрү деп атабыз экинчи күндөр э камерада ошондо биз тартабыз деп атат да бизге да бул тарткылганда жакшы болот да архив болот архив болот экинчи күнү ошол саат 10 как раз ошол маалда бизде собрание анда жумага жылдырабыз жумага жылдырсак ошондо оң болот го деп ойлойм да жума күндөр э жума күндөр деп туралы мындан ары сериялуу түрдө жума күндөрү саат буюрса 10:20 психологтордун үнүн уга баштайсыздар ардактуу кадырлуу радио угармандар бирок бул радио эч качан сизге терапия боло албайт барыш керек экен дагы акылдан чыгарбайбыз эгерде сиздерде кандайдыр бир сунуш бар болсо мисалы ушул темада болсун десеңиздер бизге 705-00-1029 сандарына ватсаптан же болбосо смс суроо аркылуу кылып жөнөтүрсөңүздөр болот биз дагы ошол сиздердин сунушуңуздарды психологторго жеткирүүгө даярбыз бул инсандар дагы ошол багыт менен даярданып келип сиздерге бир жакшы ачык айрым маалыматтарды берип кетсин азыр болсо бир мүнөттүк уруксатыңызды сурайлы эже жок азыр конкурстун конкурсту сары кызга уруксат берели урматтуу угармандарыбыз биз конкурс кылганбыз суроо бергенбиз мынакей бул жок кайсынысы биринчи келиптир туура жана биринчи кайсы туура келген э минуталарын салыштырып көрөлү жоопту суроону кайталап койсоң бурулча мен суроону кайра кайталай кетсем бул нерсе ар бир адамга жыл сайын кошулуп турат бирок аны кемиткенге болбойт деген суроо болчу логикалык азыр анын жообун айтабыз 10:19 өткөндө келиптир биринчиси экинчиси болсо экөө тең бир учурда келиптир экен турбайбы 10:19 өткөндө жаш кошулат деген суроо келиптир жооп келиптир 49-52 деген сандар менен аяктаган абонент угарман жазып атат жана 97-16 97-16 кылбайлыбы ооба 97 укса керек эле 49-52 ооба албайт таллин деген биринчи жооп экен анын экинчиси жаш кошулат деген бүгүнкү оюнубуздун жеңүүчүсү деп 97-16 аяк сандары менен бүткөн жеңүүчү табылды ысымыңызды жазып коюңуз куттуктайбыз сизди дүйшөмбү күнү күтөбүз дүйшөмбү күнү киногобу тасмага чакыруубу киного чакыруу
Дүшөмбү күнү эртең менен 9:00 кечки 5:00 чейин ортоңку жал Кыргыз Түркмандас университетинин Чыңгыз Айтматов атындагы студенттик шаарчасы коммуникация факультетинин имараты 2-нчи кабатка келиңиз дагы сиздин сиз экениңизди тастыктаган документиңиз менен келип өзүңүздүн белегиңизди алып кетиңиз. Дагы бир жолу жеңишиңиз менен куттуктайбыз. Акыркы сандары 97-16 менен аяктаган угарманыбыз. Жана бурулчуга да ыраазычылыгыбызды билдирели. Өзү дагы ушул жерде отуруп алып аябай муу деп кол коюп берген кишилер бар го, ошондой болот. Ал эми азыр болсо биз Перизат Асылбаева эжебизге, психолог эжебизге эркин микрофон берели. Эмнелерди сурабай калдык эле, кимдерлерди кошумчалайт элеңиз. Негизи мен ошо психология жөнүндө айтып кетет элем. Негизи психика абдан маанилүү, анткени бүт денебизде органдардын баары мээден команда кетет. Эгер мээбиз өзүн жакшы мындай абалда болсо, психикабыз жакшы абалда болсо, ар бир адам бактылуу боло алат, ошого ишениш керек да. Оорулардын эмесин следствие изилдеп көрсөк, ооба, карай турган болсо, себептерин башташ керек да, ооруну дарылап аткандачы. Себептери ошол эле жүрөк оору, ошол эле боору, ошол эле өпкө эмне үчүн ооруйт. Эгер карап отурса, ошонун баары нервный система менен байланыштуу болот. Ошол үчүн мен чакырат элем, ар бир адам Кыргызстанда ден соолуктуу болсун. Өздөрүн психикасын мындай экологичностьту жакшылап карашсын. И ишеним сезим болсун ар бир жараныбызда. Өзүнө болгон ишеними ар дайым болсун дейсиз. Урматтуу угармандарыбыз, эсиңиздерге сала кетели, Данакер деп аталган жакшынакай борбор бар экен. Үй бүлөлүк бекемдөө борбору Данакер деп аталат экен. Муну сиздер Facebook'тан, Instagram'дан да издесеңиздер табасыздар. Ал эми телефондору мен сиздерге кайталай кетели. 0551 70 30 08, 0551 70 30 08. Табышууга байланышка чыгып жардам сурасаңыздар, жардам колун узатууга дайым даяр экендигин эскертип айта кетели. Андай болсо биз уктурубузду жыйынтыктайбыз. Эфирибиздин куттуу төрүндөгү коногу жеке психолог Перизат Асылбаева эжекебиз болду. Убада кылгандай сериялуу түрдө буюрса мына ушул багытта биз маектерибизди уланта бермекчибиз. Эфир алып баргандар Шаризат. Атада аманчылыкта жолугалы. Эфир алып баргандар Шаризат жана мен Жылызбек болдум. Буюрса биздин ушул эле уктурубуздун видео версиясын Медиа Манас деп аталган өзүбүздүн YouTube-тагы каналыбыздан сиздердин көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Жеке эле көрүп койбой, каналга жазылганды дагы унутпаңыздар. Комментарийлериңиздер болсо дагы Медиа Манас деп Facebook'тан жана Instagram'дан кат жазып жөнөтүп коюңуздарды өтүнөбүз. Көрүшкөнчө, ушканча. Эже, сизге чоң рахмат. Сиздерге да рахмат чакырганыңызга.